Саламатсыздар бы ардақтуу телегөрүүчүлөр сайт кабар түрмөгүнүн шаршемби күнкү чыгарылышын баштайбыз. Алдыдагы мүнөттөрдө Мадымаров бу же Бабанов бу жергиликтүүлөр таластын жерин саткансыңар деп айыптаганы, караколду кыздарды зордуктап жүргөн жаран кармалганы, Москвада эркек банк тоноого келип, бирок коркконунан качып кеткени жана башка интернет желесинен алынган кабарлар менен тааныштырабыз. Андыктан бизден алыстабай туруңуз. Эким уникенчи жылы Казахстан менен Кыргызстандын ортосунда жер тилки алмашуу чыры шайлоо алдындагы өнөктүккө кайрадан көтөрүлдү. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы үгүт иштери менен Талас облусуна барганда ал жактан жергиликтүү тургундар лидер Адахан Мадымаровду казактарга Кыргыздын 4000 гектар жерин берип жиберген деген айыпты бетине коюшту. Ал эми Мадымаровдун партиялашы депутаттыкка талапкер Өмүрбек Субаналиев жергиликтүүлөрдүн бул айыптоосун четке какты. Мисалы Өмүрбек Бабановду жатканын кеси айтып, таластыктарга Бабанов премьер-министр болуп турган кезде жер өтүп кеткенин факты келтирди. Ошондой эле Республика партиясынан аттанып жаткан Руслан Казакбаев тышкы иштер министрлиги кезинде эки өлкө ортосундагы келишимди ишке ашырууга салымы болгон деди эл менен жолугушууда Субаналиев. Эске сала кетсек, 2012 жылы Талас облусунун жерлери Казакстанга өткөндүгү тууралуу сөз чыккан. Ошол кезде өкмөттүн өкүлдөрү буга комментарий берди. Кыргызстандын Талас облусу менен Казакстандын Жамбыл облусунун ортосунда 2744 гектар аянтты ээлеген аймактарды эки тараптуу алмашуу жөнүндө келишим түзүлгөнүн айткан. Тактап айтканда, Казакстан кычы клим участогун Кыргызстанга, ал эми Кыргызстан Казакстанга чектеш 144 гектар аянтты, ошондой эле Казакстан чоң клим участогун Кыргызстанга, ал эми Кыргызстан Казакстанга жакын жайгашкан 2600 гектар аймагын өткөрүп бериши керек болчу. Бирок кийинчерээк жергиликтүү тургундар эки өлкөнүн аймактарын алмаштырууга каршы болушкан. Ушундай чоң бөлүнгөн маселелер турганда, мунун ачыкчасына шашылыш түрдө өткөрүүнүн кереги бар беле деген суроо турган. Анан мен 13-жылкы, 12-жылкыда бул кишини күнөөлөбөйм. Действительно, айрда башка кишилер болбойт. Башка кишилер админ деген вариант менен болуп атканда биз ошон токтоп калдык. А бирок банк башынан сасылтпай 2008 деп өтөтпөйм мен андан деген. 2008 мен тыктык ачыкчасын өткөрүп атпайм. Ушул суроом ошондо ким премьер министр эле? Бабанов. Министр иностранных дел ким эле? Көк сарылык Руслан Казакбаев. Адахандын эмне пенсиясы бар? Силер ошондо Бабановго чечтире элмек белеңер. Отунбаев мага чечтире алыштырып койчу. Эми бирде саясат кылбайга. Биз саясатта жүргөндө биз жигиттер кишиге кадырбачубуз. Биз ошодон бери намыстуу, нормальный эл атпайбыз. Бирөө деле кошомот кылган эмес, бирөө деле корккон эмеспиз. Туурасы мына. Ысык Көл облусуна караштуу Каракол шаарында бир нече кылмышка шектүү жаран кармалды. Бул тууралуу аталган облустун ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, милицияга 3 тургундан арыз келип түшкөн. Алар белгисиз адам бет капчан кол салып телефондорун алып кеткендигин билдиришкен. Арыз жазган кыздардын бирөөсү аны зордуктоого аракет кылгандыгын билдирсе, бирөөсү сабалгандыгын айткан. Дагы бир жабырлануучу ал иштеген мейманканага белгисиз жаран медициналык бет капчан кирип, башына балка менен уруп 6800 сомун алып, зордуктап кеткендигин билдирген. Кылмыш иши козголуп, шектүү катары 27 жаштагы жаран кармалып, күнөөсүн мойнуна алган. Бишкекте белгисиз адамдар Гапар Айтиевке арналып коюлган мемориалдык тактага сүрөт тартып кетишти. Бул тууралуу Павла аттуу социалдык тармактын колдонуучусу өзүнүн баракчасына жазып чыкты. Анын айтымында кечээ ал белгилүү сүрөтчүнүн мемориалдык тактасына мазактап сүрөт тартып кеткендигин байкаган. Ал баракчасына сүрөт тиркеп, биздин келечек маңкуртпу деген суроону калтырган. Ал эми бул маселе тууралуу тазалык муниципалдык ишканасынын басма сөз кызматынан Жибек Каракеева мемориалдык тактаны тазалоо үчүн атайын каражаттар сатып алынып, бүгүн толугу менен калыбына келтирүү иштери жүргүзүлдү. Москвада эркек банк тоноого келип, бирок коркконунан качып кетти. Соц тармактарга жарыяланган видеого караганда, кара кийимчен жана медициналык беткап тагынган киши талон алуу үчүн терминалга жакындаган. Андан кийин ал кассирге келип кат берген. Кассир кыз катты алып, артына кылчайып кесиптештерине караганда эркек киши качып кеткен. Белгилүү болгондой катта бул тоноо, мен баарыңарды жардырып кетем деп жазылган.
Максаты ишке ашпай калган адам Александр аттуу 33 жаштагы жумушу жок жаран экени аныкталды. Талас облусуна караштуу Манас районунда жергиликтүү тургундар шараккан суудан 35 килограммдык балык кармашты. Бул тууралуу окурмандар жергиликтүү басылмалардын бирине билдиришкен маалыматка ылайык, Толстолоп аталышындагы балыкты суунун жээгинен темир жаанын жардамы менен кармашкан. Ушуну менен сайт кабар түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетели, интернет булактарынан алынган маалыматтардын маани маңызына ОШТВ телеканалы жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта көрүшөлү.